Ассаламу алейкум арбаңыздар урматтуу каналының кабар каналынын көрүүчүлөрү саламатсыздарбы бүгүн сиздерге оштогу ишкаван жаңы конушунан сатыла турган үй көрсөтөбүз эки кабаттуу особняк дарегин жакшылап билип алыңыздар барсбек айлампасынан объездной менен 500 метр жүріп келіп сол тарапқа ишкабандын дарбазасынан киресиздер туғандар теңізбай чайханасы турат андан өтүп эле биринчи көчөгө киресиздер жақын елі мынакей туғандар сатыла турган үйгө дагы заматта жетип келіп қалдық, азыркы теңизбай чайханасынан өті эле сол тарапқа бұрылып, мына ушул барсбек бір көчөсүнө кирдик көчөнүн башынан ушул жерге чейин 250 метр көп болсо 300 метр басып келіңіздер. Жолдың оң қарап қарап келіңіздер, 30- номурду издеп келіңіздер туугандар мына ушул үй екен. өзгөчө проекте құрылған сатыла турган үй мына ушул үй туғандар.

зигзаг проект узун туурасы канчага канча тогузга он бир тогузга он бир эмнеден курулган кирпич бышык кирпичпи бышык кирпич сейсмопоес колонналары полный жакшы Бар армированный болгонбу ооба өзү жашоого ылайыкташтырыплганбыз жакшы а эмнеге сатып атасыз анан үйдү бул жерде жашай албай калды айылдамын көбүнчө эле айылдасызбы эч ким жөн эле турабы жөн эле турганынан сатып ийге окшойбуз депчи жаша албаса кар болот ооба ээсине тапшырганыңыз макул так чатыры эмнеден жабылган жашыл түстөгү металло черепица экен oh. э hmm, Чатыр чатыры ушундай тұр, туғандар фасад жаңы жасалдыбы ооба oh. жидкий травертеники тре Терезелері бардығы пластик екен, а? пластик а жеріңіз сотик беш сотик беш сотик пескоблок башталышынан бұл жағы мынабул башына oh. газ бар газ бар так

отопление да бар? отопление бар коммуникация бары уюштурулган Бардыгы бар жакшы экен анда көчө тарапка мына дуалдын сыртына дагы арча дарактары декоративный гүлдөр тур туугандар анда бир чекеден баштай берели мынамундай атайын орнамент түшүрүлгөн дарбаза тур. үстүндө чатыры да тур туугандар оң жагында калиткасы бар экен дарбазанын сырткары 30-чу номердагы үй мына ушул үйгө биз кирип келдик анда чекеден көрсөтө беребиз бисмиллахи рахманир рахим Жеріңіз қанша сотих дедіңіз? 5 сотих 5 сотих 5 сотых документтер баары такпы жайындабы жайында мына үйдүн проектисин караңыздар туугандар үй негізі күнгөй бет құрылып тұр. кошумча құрылыштары да бар екен. аны азыр бір чекеден көрсөтөбүз үйдүн алдындагы аянтка көрүп турасыздар мурда стяжка басылган экен эми муну жаңылабыз стяжка кылып же брусчатка басып алса болот экен э ооба астына эмне кафель жабыштырдыңызбы кафель жармаштырганбыз соколдун сыртынаооба түшүнүктүү анда бир чекеден баштай берели дарбазадан сырттан киргенде үй менен дубалдын ортосунда дагы алты метр аралык бар экен бул жерге дагы навеси бир катар дарак же кошумча курулуш унаа коюучу жайларды уюштуруп жасап алсаңыздар болот экинчи кабатта балкону да бар экен туугандар а бул жерге болсо катар 3-4 унаа кенен баткыдай анда бир чекеден көрсөтө келиңиз жүрүңүз бисмиллахи рахманир рахим баштадык бул кире бериш астанасы кафел қаражаты менен жасалыптыр бул жерге бутту чечеткен экенбиз дагы негизги эшиктен ичкери кире берет экенбиз келиңиз кире берели uh э -huh. бул жер тамбур бут чечме де э ообаоба кышында бут кийимдин ичине ичине чече беребиз оба пол кафель болгонбу кафел болгон кафел e, мынандай таш өңдүү обойлор менен жасалыптыр бул бөлмөнүн терезеси чоң терезе экен жарыктын баары ушул жактан кирет экен тамбурдан өтүп туугандар бул жагы коридор холго кирип келдик мына ремонт жакшы екен Проекта өзге өзгөчө окшойт азыр кирип көрө беребиз чекеден полдон баштайлы пол жыгач болған екен, бардық тан полный қылғаныз бардык бөлмөнү жыгач же полный бүт баары бүт сырттан тамбурдан өтіп киргенде бұл жақта дағы бір терезе бар экен туугандар Бұл жер коридор патолого, натяжной менен тұр, люстра тұр, турасы бир 3 метр шығат екен ушул жерде мынау аркадан түз нары өткенде, бұл жері хол Бұл жағы еркер формасында чыгарылыптыр э көрүп турасыздарбы шестигранник болып шығарылып, 3 терезе коюлуптур отопления батареялары да коюлуптур төрүнө тұлпарлардың сүрөтү түшүрүлүптүр а бул жағына болсо лед экран коюлуп аркасы эмне мына бул дизайн интерьер эмне гипстен жасалганбы гипстен жасалган три д болуптур да э ооба три д богон болып тұр. Бұл жерде ушу отуруп эс алып телефондо сүйлөшүп телевизор көріп, футбол көрүп ушинтип эс алса болот потологу натяжной туғандар көрүп турасыздары бул жака дагы атайын сүрөттөрү түшүлгөн натяжной менен жасалыптыр бөлмөлөрдү чекеден көрсөтө берели мына бул эки канаттуу эшиктен киргенде бул жагы зал болуш керек менимче зал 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 канчага канча бул метр чыгат турбайбы э ооба алтыга төрт метр туғандар мында эки бар экен батыш жағында екі терезесі пардалары бүт бары илинип асылып потолоктары гипсокартон менен формалары шығарылып фигураланып анан жасалыптыр чоң люстра кичи лампалары дагы коюлуптур туугандар а полу жыгач экен бүт баарын лактап жакшынакай кылып жашаганга даяр кылып коюптур да мында кичине болса да жашадыңыз ба жашап ба жашап атабыз көп көп деле жашабадык турат дең э турат айыл деле ушу чарба менен алей окшойсуз а бияка келгенге деле кол тийбейт окшойт ооба ошол жакта эле бо основной биягы эмне санузел санузель санузел бул чакан биринчи бөлмөсү кир жуучу машина коюлуптур аристону менен туугандар полу кафел экен андан өтүп биягына келе турган болсок жуунуучу бөлмөсү төрт атайын барьер болуп жасалыптыр а бул жагында унитаз ички ажааткана жуунуучу жайы e, forçkası, lampası, küzgüsü, polkaları menen e, rakavinası, hataplene bataryaları bulacağında bu çıkası büt barı casalıptır da. da. Ataplene ile cılılık ce? Cıl Çoplu ip oldu bu olmayı kafeler. <laughs> tüplü ip oldu elektrikçi gibi ce? Ataplene ile tutaştırganız mı? Elektrikçi. Elektrikçi tüplü ip oldu koyganız. Cak şeker. Bu derden hem ıldığı tüşüyorduk hemiz <az> de. <az> Ceride nuru ününe tüşüyoruz bu ıldığı. Beş tepki çıldığı tüşüyorduk hemiz de.

газ печкасы мода болып отпай жақсы болып отпай ыңғайлы болып отпай көмір салбайсыз күл албайсыз ура болбойсыз бир температурага коюп коесуз айылда бемарал малкалды қарап жүре бересіз биякта бир температураны қармап үйді жылытып қышында кыжаалат қылбай иштей берет эми экинчи кабатка чыгалы туугандар тепкич дагы бүт жыгачтан жасалыптыр шоколад өңдүү сырдалыптыр бул жерге чыгып эле солго бурулат экенбиз азыркы ашкананын үстү го бул а ооба детский детский балдар уктоочу бөлмөсү экен а? балдар бөлмөсү экен туугандар узун туурасы 4 төрткө 3 экен 12 эки чарчы метр чыгат экен Мунда бир терезеси бар көчө жакта батыш күн чыгыш тарапта экен күнгөй бет потологу тегиз жасалыптыр жалюзи тартылыптыр туугандар эми бул бөлмөгө кирбей туруп сиздер тепкичтен чыгып эле ушул жерден оңго бурулуп жогору чыга бересиздер жогорку кабаттагы бөлмөлөрдү сиздерге тааныштыра беребиз чыгып келип калдык Мунал жере атайын потологу түші түшү гипсокартон менен фигура болуптур да э oh. так чыкканда эле сол тарап бурулсак екінші кабаттагы хол oh. екен, э бұл жер ооба эс алып отуруучу жай экен туугандар отопление бұл жағына да коюлуптур биягы мансар сияқты жабылыптыр да ооба Бұл жерге главдай телевизор коем деген план бар а каякга моул жерге чоң телевизор койсо а бул жакта отуруп эс алганга көргөнгө аябай кинотеатр болот мындан балконго да чыкса болот экен туугандар балкону ғана а балкон аябай кенен турбайбы О чекеге чейин ооба потологун чатырын көрүп турасыздар поликарбонат менен жаап мынандай темир гүлдүү перлаларды жасап жакшынакай кылып коюптур бул жагы балкон болду туугандар ачык балкон экен эми ушул жерден тепкичтен чыкканда оң жакты караңыздар төрт эшик турат төрт эшиктен азыр төрт бөлмөгө кирип чекеден тааныштыра беребиз мына бул бөлмөгө кирели биринчи бул кандай бөлмө спальный бул жак а бул өзүңүздөрдүн бөлмөңүздөр экен э ооба так узун турасы төрткө төрт жарым экен төрткө төрт жарым эки терезеси бар экен бул бөлмөдө пардалар тартылыптыр отопление киргизилиптир мынндай чоң эмеректер шкаф купелери тумба комодтору менен бүт баары коюлган турбайбы э ооба бул эмеректерди эмне кылабыз эми келишип калсак кала берет келишип калсак жагып калса калат тең жакпаса

жакшы екінші бөлмеге кирели екінші қабаттағы Бұл дагы спальный экен а? спальный детский бұл деле Бұл деле детский ооба oh. же болбосо коноктор келсе буяка киргизсек болот экен да yeah, oh. а? ооба туғандар, бұл бул ұзын узунтуурасы төрткө үч он чарчы метр чыгат экен потологу ромбик жасалыптыр гипсокартон мұнда бір терезеси e, бар экен отоплениясы бар полу жығач, бары жакшы соны Емі, бұл жерден

жақсы сіздің проектіңіз өтө укмуш проект бұл бір жақтан алғансыз ба бұл проектті же өзүңүз чийдиргенсизби өзүм чийдиргем жакшы эки үч үйлөрдү көрүпаалаш ошого карап э а түшүнүктүү мына туугандар мен негізі ушундай зигзаг проекттегі үйлерді жақтырам. мындай жарым этаж шығып эле бөлмөлөргө кире берет да ушунусу жакшы мага ушул проект негизи мага жеке өзүмө жагат туугандар Үйді көріп чыктык Өзіңіздер бір қатар байкаштырыңыздар караштырыңыздар Емі сырттагы кошумча курулуштарын қарайлы көрөлү мына жерден да суу чыгат экен э Бұл бул жанагы ашкананын эшиги да кирип чыгат жайкысы ушуну қолдана берсе болады? ооба сыртка түз эле шыға чыга бергенге отопленияны мынжакка қойып койгон турбайсызбы э ооба чоң печка экен бул дагы ооба көмүрдөн баягындай умный печкадан салып койсо тура берет газ печка койсоңуз булу иштебей эле калат иштебей калат үйдүн сырты емес жылууланган эмеспи же жылууланганбы жылууланган эмес жылууланган эмес жөн эле жидкий тровертин тарттыргансыз ооба кирпичтен болгон үчүн жылуулаткан эмеспиз свет однофаскабы трехфаскабы трехфаска деле тартса болсо керек однофаска екен э мына однофаска азыр киргенд трех Бая, жака кабелден кириптир да ооба түшүнүктүү эми жүрүңүздөр туугандар бул жагын көрөлү сиздер дарбазадан сырттан киргенде сол жакты карасаңыздар бул жерде дагы кран турат мындан дагы суу чыгат экен мына бул келген жерге көрүп турасыздар жалаң жүзүм эгипсиз го ооба демек сіздің планыңыз боюнча мына унаа туруучу жай бул жүзүмзар болот турбайбы э келечекте нда бул өтөт деп аркага қатар кылам деген жүзүмзар <laughs> болот жүзүмдөр шиңгил шиңгил болып өсүп турат келечекте мына бул жүзүмдөр сиздердин карооңуздарды гана күтүп турган турбайбы жүзүм карказын коюучу жай салқын, көлөкө жакшы жер болот түшүмдүү жер болот туугандар муну жагыа эмне кургансыз эми бул жагында ошол ким эме кылса бүтпөй калган үч очок бар бул жерде бул жер тапчан деген жер тапчан жай бияк очоккана болот очок кылып жайында иштеткенге жакшы кылган экенсиз мына очоккананын ичи дагы кенен болот экен да ооба кеңири түшүнүктүү мына үстүндөгү жыгачтарын дагы чатырларын дагы бүт баарын карап коюңуздар үй менен бул курулуштун ортосунда багыңыз бар екен. огород жайыңыз бар екен а? ооба анарлар алма турат шабдалы турат кокон гиляз турат мыжакта дагы бир алма турат астына эми помидор помидор майда чүйдө эгип болады екен. Үйдің күн батыс жағы ушул көрініші. Бұл жағында қарап қойыңыздар. Бұл бул кошумча курулуш негизи пескоблок менен тұр. бияг не план қылдыңыз эле аке деп а банягабы чечинүүчү кийинүүчү жайнадагы жуунуучу порелкасы де эки бөлмелі екі бөлмө мына жерде форточкасы болот экен а жағы навес Үйдің арқасында қанша метр калган 1 бир метр бар мынаягына навес қойсам койсом майда чүйдө отун сотун койгонго жакшы экен ооба наркы отопление печкасынан бери жағында қосымша кошумча так түсінікті. үй негізі жақсы үй екен, туугандар егер жақса, экранда телефон нөмірі, иесінің телефон нөмірі жазылып тұрады. чалып сөйлесеңіздер болады. Үйдің баасын қанша дейсің, аке айтыңшы мындай келиштирип жауыштырып, клиентті качырбай жакшынака кылып айтыңшы. Негізі

кеми бар э кеми бар жакшы эле кеми бар жакшы эле түшүп бересизби ооба түшүп берем тез кабардан көрдүк деп келет кудай буюрса жакшы кылып түшүп берип үйді беребиз мына үйдү көрүп турасыздар туугандар үй чындыгында жакшы курулган үй экен проектиси да менимче сиздерге жакса керек баардык шарты менен мына ашканасында холунда санузелинде бүт шарттары бар екен коммуникация бардығы уюштурулган туугандар септиги бар екен, газы бар екен суусу бар экен свети отопления бүт баары бар екен дагы керек үйдің алдында ушул брусчатка басып эле мына жағына бір навес кылып алсаңыздар болду экен эми очоккананы өздері каалагандай жасап болады да туурабы ооба ооба бар проекттерин берем кызыл китептери мененби ооба кызыл киеп документтери менен ең документтери проблема жок баардыгы жайында менен экен сразу эле өткөзүп беребиз сразу залог бар вариант кылабызбы байке мына машина жер участок шаардан квартира деп калат да болот болот сүйлөшөбүз э сүйлөшсө болот сүйлөшсө болот туугандар уктуңуздарбы эгер жакса тез арада телефон шалыңыздар, қолдан чыгарбаңыздар ушундай сунушту айтат Біз биз қана қойдық анан жүректен чечим шығарып үй бүлө менен сатып алыш бұл сіздердің эркиңиздер туғандар. чоң жолдон болғаны көп болса 350 метр теңизбайдан бери бурулуп эле барсбек биринчи көчөгө киресиздер туугандар бұлар болса кошунанын үйлері. ал эми мектеп бала сұрай тұрған турган жақын жакын жерде бұл жаға пешком барсаңыздар да западный кулатов анарда биякта мектеп балауақша милиция бөлүмчөсү поликлиника бүт бар Транспорттан тапта маселе болбойт беш 5 жол экен э ооба көрүшкөнчө аман тұрыңыздар, ылайым сіздерге, сіздердің бала чакаңыздарга урпактарыңыздарга насип кылсын ушул көп көпкө жакшылыктарга кызмат kutlu uylardan basın. Amin. Görüşkünce.